Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар, Базар Кабардын подписчиктери! Бүгүн биз сиздерге ушул сарайда ушул букалар сатууга чыкты, туугандар. Айтып, кененирээк айтып беребиз. А сиздер болсо ушул видеого лайкыңыздарды аябай басып кетиңиздер, туугандар, чтобы башка адамдар көрүшүнө эле жардам берет лайк. Анда эмесе биз баштадык, туугандар. Ушул букалар сатууга чыкты. Порода букалар герефорд, ангус. Вестери да тоннадан, тоннадан, туугандар. Азыр ары жагына, бери жагына өтүп, тартып, баарын көрсөтөбүз, туугандар. Ангус, герефорд букалар 12 баш. Букалардын общий количествосы 12 баш бука. Бул Кара Кулжа району, Алайкул айылында, Алайкул айылында, Ош облусу болуп калат, билбегендер үчүн. Ушул букалар сатууга чыкты. Кассаптар болсо алсаңыздар болот. Чалсаңыздар, ушу астында калтырган номерибизге кенен сүйлөшө беребиз. Мына, этин да көрсөңүздөр болот, аябай толду букалар. Баасы 200 000 сомдон деп сурап атабыз, туугандар. Анан кеми болот, сурай бересиздер чалып. Тизеден болбосо да, кызыл ашыктан кеми бар, туугандар. Мына букалар, билесиздер, бул герефорд букалар, герефорд, ангус букалар биздин Кыргызстан, кыргыз породадагы букаларга караганда жакшы семирет и ныгыраак болот, туугандар. Веси оорураак отурат таразага. Кааласаңыздар, таразага тартып көрүп, кандайчасына болсо, ошондойчасына сүйлөшөбүз. Ушул номерге чала бериңиздер, баарыңыздарды күтөбүз, кыргыз элим. Негизи кыргыздардын баары эле мал чарбачылыкка түшүнөт. Мындай эле көрсөтсөк, уже кандай нерсе экендигин түшүндүңүздөр, туугандар. Баарыңыздарга чоң рахмат, туугандар. Ушу чалып, номерин астына калтырган номерге чалып жаза бериңиздер, сиздерди күтөбүз. Ассаламу алейкум.